Ассаламу алейкум, мекендештер! Москва жергесинен, элчиликтен паспорт алса болобу, алмаштырса болобу, ID карта алса болобу? Балам 16га чыгып атат, 18ге чыгып атат, ошол паспортту ошо Россиядан алсам болобу, жоготуп алдым, аны алмаштырсам болобу деген суроолорго жооп. Болот, Москва жергесинен, элчиликтен аласыңар. Бир эле бир нече кадам жасайсыңар муну үчүн. Биринчиси, электронный почтага, мен азыр электронный почтаны дагы толуктоо менен жазып коем, бирок msk.passport.kg@mail.ru почтасына беш пункттан турган сөз жазасыңар. Биринчиси, фамилия, имя, отчествоңузду, экинчи, туулган күнүңүздү, айыңызды, жылыңызды, үчүнчүсү, телефонуңуздун номерин, төртүнчүсү болсо, местонахождение: Москвада болсо, Москвада деп, Питерде болсо, Питер деп, Новосибирск болсо, Новосибирск деп жазасыңар. Бешинчиси болсо, эң негизгиси, причина обращения деп коет. Бул оформление паспорта впервые, биринчи жолу тапшырсаңыз, экинчиси, срок окончания действия паспорта, үчүнчүсү, порча паспорта, утеря паспорта. Ошонун бүт баарын жазгандан кийин 5-6 рабочий күндүн ичинде силерге жооп келет. Момчанчы күнү элчиликке же консулдук бөлүмгө келиңиз деп. Ошол жака келесиз, без очередь документтин баарын тапшырасыңар. Тапшыргандан кийин Кыргызстанга жөнөтүшөт. Элчилик жөнөткөндөн кийин Кыргызстандан 30 жумуш күнүндө келет. Бул 1,5 айга чейин, кээде 2 айга чейин узарып кетиши мүмкүн запас менен. Акысы болсо, консулдук сбор бар. Бул чоң кишилерге 30 доллар, АКШ доллар. Андан тышкары ГРСтин сбору, бул 10 доллар. Кичинекей балдарга болсо, 16 жашка чейин 15 доллар консулдук бөлүмдүн акысы, андан тышкары ГРСтин акысы 10 доллар. Анын бүт баары Борбордук банктын, Центробанктын курсу менен, бүгүнкү күндүн курсу менен, кайсы күнү тапшырсаңыз, ошол күнкү курс менен чектелет. Эгерде паспортуңуз жоготулуп туруп, Кыргызстанга учам десеңиз, анда паспорт жасатып отурбай эле лучше СВР деп коет, свидетельство на возвращение на родину, мекенге кайтуу күбөлүгү, ошону жасатып учуп кетсеңиздер болот. А мекенге кайтуу күбөлүк боюнча мен силерге кийинки тасмада айтып берем. Сак саламатта болуңуздар! Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө!